Ушул жерде булар дагы Ленин районунун тургуну. Менин жашоом, пропискам Ленин району, уктуңбу? Сен мени кетире албайсың. Кайсы акимиң айтты? А сенин акимиң баягы кеткен чын асыл уголовный дело козголуп кеткен чын асыл сага айттыбы? А ол уже кылмышкер болуп отурат го, СИЗОдо отуруп, кече чыкты подпискага. Мага жакын келбей эле кой. Ай, мен жүрөм да. Бул жер Ленин район жашоочуларынын тургундарыныкы. Жок, Ленин район жашоочуларынын тургундарыныкы жүрүш керек. Ленин районунуку бул. Мен ошол жердин пропискасымын. Сен эч кыжаалат болбо ал жагынан, уктуңбу? Ишиң болбо. Мен ушул жер мага караштуу, менин үйүм мына жерде, пропискам ушул жерде болгон экен. 20 жылдан Менин балдарым ушул жерде, ойлобо. Менин бала чакам, небере чеберем ушул жерде кыбырат кыбырат, баардыгы ушул жерде жүрөт. Эч ойлобо, сен ойлобо. А сенчи? А кана? Мага жакын келбе. Мен пропискам ушул жерде, балдарым да ойнойт ушул жерде, балдар мен да ушул жерде. Бул жер муниципальный территория, мамлекеттин жери. Менин балдарым ушул жердин жашоочусу, Ленин районунун жашоочусу. Сен кыжаалат болуп ал жөнүндө, уктуңбу? Мен Экениң баары. Мен ушул жерде 20 жылдан бери бою. Мени менен керек болсо доказать сөзүңө, доказать. 20 жылдан бери мике машинелериң, кылган үйлөрүң баарын билет. Ошондон бери тойбойсуң дагы делечи. Бекер көчөлөрдү ээлеп, жаман ойлонбойсуң. Монтип Мен Ленин район жашоочусумун, балдарым Ленин район жашоочусу. А мени деген акимиң, менин бала чакам, небере чеберем кылбырап. Мен ушул жер мага караштуу, элдики. Ленин район жашоочулары ушул жолдо жүрөт. Ош базар Ленин районунуку, Ош базар Ленин районунуку, уктуңбу? Билбесең, билип ал. Ош базар Ленин районунуку. Эч кыжаалат болбо. Мен канча, 20-30 жылдан бери ушул Ленин районунда жашайм. Мына балдарым, беш балам да Ленинский район. Сүйлөй бер. Ой, мен түртпө, түртпө. Мага келбе. Балдарымы коркутпа. Турба. Балдарымы Мен сенин жаныңа тургум келбейт. Балдарымы коркутпа. Менин жанымда неберелерим бар. Мына Сен коркутуп атасыңбы? Балдарың жаныңа турайынчы. Мына, коркутуп атпайсың. Жооп бересиң. Акчаң көп ушундай, а? А? Менин жерим бул. Менин элим. Ленин район. Келбечи жаныма, келбечи. Ош базар Ленинге кирет. Дүлөй эмесмин, алысыраак Ош тур. базар. Алысыраак тур, мен дүлөй эмесмин. Мага келбе. Мага келбе анда. Түртпө. Мага келбе. Түртпө. Балдарым жүрөгүн түшүрбө. Мага келбе. Түртпө мени. Кач, мага келбе. Түртпө. Мен Мага ушул не жерде келесиң? турамын мен. Мен Ленин район жашоочусумун. Мен дагы жашоочумун. Менин да пропискам бар, уктуңбу? Анан эмне айтасың? Анан эмне айтасың? Качтар, мага келбе. Мен дүлөй эмесмин. Мен түртпө. Түртпө мени. Сени жаныңа жолугуман келбе. Качтар, апаңа. Эй, кызыма тийбе. Келбесин. Эй, кырба балага. На, кел. Балага кыйкырма. Балага Эй, Жумали, бол, мына жака кел. Балага кыйкырма. Сен дагы эртең бала туурсуң. Мен бул жер Бул жер эмне келип атат апаң? Карайсың апаңа. Эмне келип атат мага? Балдарга кыйкырма. Балдарга кыйкырма. Ленин районунун тургундары жашайт. Ленин районунун тургундары прописка ушул жерде жүрөт. А, айтып койсуңбу? Сен милицияларга айтыпсың, кол коюп берипсиң. Ооба, Ош базарга келип кыйкырбайм деген эмелериң бар экен. Ким айтты ошону? Ким айтты ошону? Же ким айтты? Бар, мен жаңы Ой, ким айтты? Кайсы адамың айтты ошону? Канча жердин адамы. А сенин үстүңдөнчү? Мен Сен эч ким жазган. Мен сага окшоп бирөөнүн алып алып туруп алган. Алыс эле сүйлөй берчи, мен жанына келбечи. Менин Келбечи мына. Мен Мен жанына келбе. Ленин районуна караштуу. Мен Мен жаныма келбе. Кааласам балдарыма Ана жерде, мына жерде чейин келип атат. Балдарыма сүйлөбө. Балдарыма сүйлөбө. Өчпөйм, апаңдын жанына келбесинчи. Менин балдарыма сүйлөбө. Сен эмес, менин беш балам тең ушу Ош базарда, Ленин районуна караштуу. Менин, сенин беш балаң болсо, мен эки. Ойной. Балам да учурат болбосо, мени да. Көчөдө жүрүшү Жүрөт. Акысы бар, каерде туруп, кантип жүргөн боюнча законду мен сага үйрөтөм. Жүрө бер, сени эч ким жүрбө деген жок. Ойлодуңбу? А мен ойладыңбы, Ош базарга кирбей жүрбөй? А мен Ленин районунун тургуну болсом, мен сен айтып атпайсыңбы? Сен өзүң айтып атасың, мен кыйкырбайм, ошон үчүн мен Тартып. Ошон үчүн эле тартып. Жеткизбейсиң, жеткизбейсиң. Мен аты эч кимге кол коюп берген жокмун, айткан да эмесмин. Ошо айткан адамдарга айтып коеюн, мыйзамды кандай экенин түшүнүп, билип алсын. Сен мыйзам Билгеним үчүн. Тачкаларды. Мен билгеним үчүн Ленин районунун жашоочусумун. Тротуарларды. Пропискам бар. Керек болсо, мен эмес, менин аркамда беш балам бар, ошолор ушул жерде. Ойладыңбы? А мияны кесип коем болсо, Алып отурмасын. Бекер тротуарлар келет, эл алгансың сен. Кана. Эл алгансың. Законду сен билбейсиң, мыйзамды сен билбейсиң. Кана, сен эмнени билесиң? Сен билбейсиң Жок, мыйзамды. Ана. Анан мен билем деп атасың. Ана, сен мага үйрөтпө да. Сен өзүң билбейсиң. А сен о жерде тротуарларды турбай, эмне тротуарларды турбай, каерде туруп атасың? Ким ойлоп атасың? Сен ойлоп атасың да, жок кылам дегениң үчүн сен айтпайсың. Сен айттың го, кетет го. А сен кыйкырбадыңбы? Жок, сен кыйкырбадыңбы? А сен тарттыңбы? Жок, сен тарттыңбы? Сен тарттыңбы? Жакып алам. Эмне дегенде, менин жерим. Мен прописанмын ушул жерде. Мен жок кылсаң, менин беш балам тең ушул жерде прописан. Ош базары. Ойлодуң беле? О, Ош базары Октябрьскийге, Свердловскийге карайт деп ойлодуң беле? Керек болсо, балдарым түнү түнү ушул жерде ойнойт. Ойнойт. Нет, всю ночь. Ойладың беле? Кишилерин айтып коюп, кыйлага жазып коюп, Ош базарда. Тут еще синий. Эшиктен болсо дагы, Ош базарга келип, балдарым менен ойногону келди. Эч кыжалат болгон жок. Мени самыма жок болуп чыгарсың. Эмне болду анда?